кече жакында авария болду. Ошол жолдо бара жатып МКАДтан бурулуп машинасы менен кеткен да. Бирок таксопарктын ээси ага не деди? Сен мага машина ремонт кылбай, жаңы машина коюп койсуң орда деп. Ал азыр ушул кыйналып, депрессияга түшүп бирки, ошол бир аз кыйналып калды. Таксиге жаңы чыгып аткандар же болбосо баягы коркуккондор болсо, коркпостон келсеңиздер болот. Жүрөгүңүздөр ток жүрөсүздөр да. Мындай сонун мүмкүнчүлүк Москва боюнча бир эле өзүңүз жолдо барат, уктап кетесизби, башка кыласызбы, машина антарылып, авария болуп кетсе. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Снежок таксопортуна келип калдым, туугандар. Азыр бул жакта, бул паркта бир аз акциялар жүрүп жатыр. Ошол акциялар менен сиздерди тааныштырайын деп. Негизи билесиздер, комфорттор 2600дөн 2500 рубльден. Азыр буларда ушундай бир акция жүрүп атып, үстүп этип калыңыздар. Бул убактылуу экен, туугандар. Мисалы үчүн, мына байк комфортко жүрөт 2600 экен. Сиз эгерде бир досуңуз алып келсеңиз, досуңуз экөөңүзгө тең 2300дөн болуп калат. Ошондо 300 рубль скидка экөөңүзгө жүрө бересиздер. Ал эми бул болсо Москвич. Бул азыр 2500 экен. Эгерде досуңузду алып келип, буга дагы ушинтип досуңуз менен иштесеңиздер, бул 2000 рубль болуп калат. 2500 эмес, 2000 рубль. Жана дагы бир машинасы бар экен комфортко. Булар Кайлар, туугандар. Булар дагы негизи комфортко жүрөт. Минимальный пробег дейт. Мындай жаңы машиналарда буларчы. Бул машина 2500дөн өзүңүз келсеңизчи. Ал эми досуңуз менен чогуу келсеңиз, досуңузга дагы, сизге дагы 2000 рубльден акция болот, туугандар. Жүрө бересиздер. Мына көрүп бүт. Бул кичинекей парковкасы, анан ал жагында өтө чоң парковкасы бар. Ал жака дагы барабыз, туугандар. Кимге ушундай бир машиналар керек болсо, Снежокко келсеңиздер, билесиздер, бул кыргыздардын таксопаркы. Смело келип, минип алып кете бересиздер, туугандар. Анан дагы бир өзгөчө, бул парктын условияларынан эң мага жаккан жагы, мен ар дайым айтам, туугандар. Ушул любой бир машина минесиздер да, Кудай көрсөтпөсүн, кандайдыр бир кырсык болуп кетсе, сиз өзүңүз жолдо барат, уктап кетесизби, башка кыласызбы, машина антарылып, авария болуп кетсе, сиз эч кандай акча төлөбөйсүз. Болгону 20 000 рубль менен бул мекендештер Снежок таксопарк сизди кандайдыр бир деңгээлде, бир депрессиядан дейбизби, бир палакеттен сизди алып чыгып кетет да. Кече жакында ушундай бир неме болду, авария болду. Ошол жолдо бара жатып, МКАДтан бурулуп, машинасы менен кеткен да. Бирок таксопарктын ээси ага не деди? Сен мага машина ремонт кылбай, жаңы машина коюп койсуң орда деп. Ал азыр ушул кыйналып, депрессияга түшүп бирки, ошол бир аз кыйналып калды. Эгерде ошол бала ушул таксопарктан алганда, ал эч кандай акча бербейт эле, кайрадан ишке чыгып кетет эле. Ошон үчүн, туугандар, именно ушул жаңы чыккандар эмес, любой баягы кандай десем азыр, ушул таксиге жаңы чыгып аткандар же болбосо баягы коркуккондор болсо, коркпостон келсеңиздер болот. Себеп дегенде ушул именно мага жаккан условиясы Снежоктун ушул жагы жагат, туугандар. Баягы жүрөгүңүздөр ток жүрөсүздөр да. Мындай сонун мүмкүнчүлүк Москва боюнча бир эле Снежок таксопортунда бар деп мен эсептейм, туугандар. Анда азыр ошол тарапка баралы, дагы улантабыз. Ассаламу алейкум достор. Ушундай 2019 жылкы машиналар выкупка берилет. Первоначальный взносу менен 200 000 берсеңиздер, 1 300 000 кылып беребиз. Анан дагы 2021 жылкы Volkswagen Polo'лор бар. Алардыкы да первоначальный взнос менен. Офиске келсеңер, толук маалыматтарды угуп кетесиңер. Урматтуу мекендештер, экономдорго дагы азыркы учурда акция болуп атыптыр. Негизи эконом Polo'лор, мисалы үчүн, бул жакта 1800 рубльден да. Жанагы эле акция привью друга. Эгерде досуңузду алып келсеңиз, анда бул жерде сиздер 1600ден ала бересиздер. Жана ошондой урматтуу мекендештер, бул Снежок таксопортта бир эле таксиге эмес, доставкага дагы машиналар бар. Мына бул жерде Lada Grantалар доставкага мындай берген таксопорттар билбейт экен да. Көптөгөн мекендештерден сурап калат, балким сиздерге керек болуп калышы мүмкүн. Мына ушундай машиналарды азыркы учурда арендага бере баштаптыр. 1000 өзү негизи баасы 1,5 миң экен, 1500 рубль. Ал эми баягындай акция менен калып буга деле 1 300дөн алсаңар болот, мекендештер. Бул Снежок таксопарктын бир эле офиси. Снежок таксопортто билесиздер, 3 офистер. Мына машиналар турат. Мекендештер келип атат, алып кетип атат, туугандар. Эгерде сизге дагы арендага машина керек болсо, Снежок таксопортуна келиңиздер. Условиялары баягындай эле 5% туугандар, күнүнө 100 рубльден баягы страховкасы бар. Бул страховка билесиздер, баягы
өзүңүздөр дытып болуп кетсеңиздер, ошол сиздердин баягы аракеттерин алып чыгып кетет да. Депрессияга түшпөйсүздөр, смело мындай жүрөгүңүздө тогуш эстер 20 000 рубль менен чыгасыздар. Анан урматтуу мекендештер, көптөгөн таксистерде мага жаза берет. Мисалы үчүн Снежокко бардым эле, бир жер сапин болуп калды, 2 000 акчам алып койду, 3 000 акчам алып койду депчи. Туугандар, мындай нерсе любой таксопартта бар. Мен айткан жанагы 20 000 менен бүтөт деген машина, ал сиздер жестко дытып болуп кетсеңиздер да. Ал эми, конечно, любой таксопарк туугандар. Бамперин чийип алсаңыздар, фарасын сындырып алсаңыздар, ручкасын жулуп алсаңыздар, любой таксопаркта, урматтуу мекендештер, кечирип коела мени, бирок любой таксопаркта ал үчүн алат да, өзүнүн услугасын алат. Мына жериң 2 000 сомдук болуптур, мына жериң 3 000 сомдук болуптур депчи. Так что мекендештер ушул жагына карап коюңуздар. Мынакей. Бүт биздин мекендештерибиздин ушул машиналары туугандар. Эгерде кимге машина керек болсо, келе бересиздер. Урматтуу мекендештер, бизден сиздерге кабар жеткизүү. Келесиздерби, келбейсиздер, бул сиздердин тандооңуздар. Бирок биз болгону как анес условияларын алып чыгып коебуз. Снежок таксопаркта ушундай болуп атыптыр. Ушундай акциялар болуп атыптыр. Ошол туугандар. Бул кыргыздардын таксопаркы. Өзүбүзгө өзүбүз паддержка берели туугандар.